Салам барыңыздарга, даамдуу тамактар каналына кош келиңиздер. Бүгүн бизде дагы бир даамдуу тамактардын бири бул манты аш-кабак менен болмокчу. Эгер кызык болсо, менен чогуу бирге болуңуздар. Алгач мен 2 саат мурун камырын жууруп койдум. 350 мл муздак сууга 2 чай кашык туз жана 2 жумуртка кошсок болот. Мен жумуртканын агы болгондуктан агын эле кошуп койдум. Жакшылап туз эригенче аралаштырып алабыз. Эми 800 граммдай жогорку сорттогу унду ээлеп алып, туздук сууну куюп, камырыбызды жууруп баштайбыз. Мантыга катуураак камыр жууруйбуз, андыктан суунун баарын биринчи куюп салбастан идиштин түбүнө бир аз калтырып коюп, ун менен сууну жакшылап аралаштырып алабыз. Алгач суусу аз, кургак сезилиши мүмкүн. Ошентсе да 2 колубуз менен ушалап жакшылап илей беребиз. 10-15 мүнөттөй илегенге туура келет. Ал эми калган сууну кургак жерлерине бир аздан куюп, баардыгын жакшылап жууруп алабыз. Камыр катуураак болушу керек. Ошондой эле арасында кургак ундары жок, аябагандай ийкемдүү, жакшы жуурулган камыр болушу керек. Камырды жууруп алгандан кийин салфан баштыкка салып 1-2 саат муздаткычка салып турабыз жана сөзсүз түрдө ар бир 20 мүнөт сайын камырды чыгарып, жакшылап илеп турабыз. Ошондо ойдогудай жакшы камыр болуп берет. Мантыларыбыз аябагандай даамдуу, ширелүү болуш үчүн толтурмасына кошулган азыктардын өлчөмүнө дагы байланыштуу. Андыктан мен 400 грамм пиязды майда кылып чарчы туурап алдым. Ошондой эле 600 грамм аш-кабакты дагы майда кылып чарчы туурап алдым. Койдун же уйдун ич майы же болбосо куйрук май, албетте ар кимдин өзүнүн каалоосуна жараша мен 300 граммдай коштум. Ал эми уйдун же койдун этинен 500 граммдай кошсок болот. Этти дагы майдараак кылып туурап алабыз. Ал эми татымалдардан жарым аш кашыктай туз, бир аз кара мурч, мен 4 калемпирдин аралашмасын колдондум. Ошондой эле 1 чай кашык кориандр жана 1 чай кашык кызыл таттуу калемпир кошуп, жакшылап баардыгын аралаштырып алабыз.
Мына ушундай жол менен бүгүн мантыларды түйүп алдык. Идиштерди жакшылап майлап, мантыларыбызды тизип, кадимкидей эле 40-45 мүнөттөй бууга бышырып алабыз. Ушу менен мантыларыбыз даяр болот. Достор, эгер видеолорум жакса, лайк басып турууну унутпаңыздар. Ошондой эле суроолор, сунуштар болсо комментарийге жазыңыздар. Эгер каналыма каттала элек болсоңуздар, сөзсүз түрдө катталып, подписаться кнопкасын басып, жанында коңгуроону жандырып койсоңуз, улам жаңы видео чыккан сайын сизге билдирүү келип турат. Дал ушундай ширелүү, даамдуу мантыларды сиздер дагы жасап туруңуздар. Көргөнүңүздөр үчүн чоң рахмат. Кийинки видеолордон көрүшкөнчө.